Абактагы аялды мейманканага алып барган милиционер төрага Байсаловтун отставкасын президент менен сүйлөшөрүн айтты. Депутаттардын Байсаловка теши өтөбү берүүнү баштайбыз, саламатсызбы? УКМК Сокулуктун ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайынын кызматкерин кармады. Маалыматка ылайык, ал абактагы келинди соттук отурумдан алып кетип баратып, жарандык никедеги күйөөсү менен мейманканада жолугушууга мүмкүнчүлүк түзүп берген. Бул үчүн сый акысын алган. УКМК аларды мейманканадан кармады. Учурда козголгон кылмыш ишинин алкагында бул ишке тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча тергөө иш-чаралары жүрүүдө. Так, старший следователь следственного отдела УКМК по Чуйской области, марки Samsung, Redmi черных цветов, также предоставил на добровольной основе, правильно, карточки. Скажите, ранее переводили ли денежные средства сотруднику ООД Сокуловского района с целью встречи с своей супругой в гостинице для обеспечения вам этой встречи? Сколько денег перевели? 4500. Денежные средства были переведены 4500, да? 12 июня 2023 года посредством М-банк. Вместе с тем, азыр 4500 жолукканда дагы берем. Бишкекте жол эрежесин бузуп, патрульдык милиция кызматкерлери менен мушташкан автобустун айдоочусу кармалды. Кайгыл кызматына билдиришкендей, кечээ Киев Бейшеналиева көчөлөрүнүн кесилишинде автобус орнотулган белгилер менен конустарга карабай, жолчулар жаңы эле койгон белгини тебелеп кеткен. Окуя болгон жерге турган милиция кызматкерлери аны токтотууну чечишкен, бирок 41 жаштагы айдоочу баш ийбей кетип калган. Автобусту чүй жаш гвардиядан кууп жетишкен. Ал киши авто бейбаштык кылганы жана милиционерлердин талаптарына баш ийбеген үчүн 20500 сом айыпка жыгылды. Жогорку кеңештин депутаттары министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун кечээки билдирүүсүнө нааразы болушту. Парламенттин бүгүнкү 21 июндагы жыйынында депутат Мирлан Самыйгожо президенттин жогорку кеңештеги өкүлүнө кайрылып, жогорку кеңеш эмне экенин жана конституцияга ылайык депутаттарга кандай функциялар жүктөлгөнүн айтып берүүнү суранды. Урматтуу президенттин өкүлү, мен суранат элем, урматтуу Алмас Акымжанович, мынакей президенттин өкүлү катары, сиз бүгүн ушул жыйыныбыз башталар алдында баш мыйзамыбызда жогорку кеңештин депутаттарына кандай ыйгарым укуктарга ээ экендиги тууралуу так маалыматты окуп берип койсоңуз. Жогорку кеңеш деген эмне? Жогорку кеңештин депутаттары кимдин атынан сүйлөйт жана кимдин атынан сүйлөй албайт? Бизди ким шайлаган жана толук ыйгарым укуктарыбыз кандай? Ошол тууралуу сиз ушуну тастыктап так айтып койсоңуз деп суранып кетем. Рахмат. Ал эми төрага Нурланбек Шакиев Эдил Байсаловдун депутаттардын дарегин айткан сөздөрү боюнча комментарий берип, аткаруу бийлиги жогорку кеңештин аброюна шек келтирүүгө укугу жок экенин, анын кызмат абалын кароого убакыт келгенин айтты. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун социалдык комитеттин жыйынында сүйлөгөн сөзү, андан кийинки берген маектери боюнча биз бул маселени көз жазымда калтырбайбыз. Мен дароо эле министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен сүйлөшүп, каттуу талаптарды, эскертүүлөрдү бердим. Эгерде ушундай көрүнүш дагы кайталана турган болсо, бул биринчи жолкусу эмес. Ушундай министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары мыйзам чыгаруу бийлиги менен аткаруу бийлигинин ортосуна чоң жарака кетирип, ушундай бир ойлонулбаган жоопкерчиликсиз сөздөрдү сүйлөгөн үчүн сөзсүз тартип жоопкерчилигине чакырылыш керек деп. Бул боюнча бүгүн президент менен да сүйлөшөм. Урматтуу депутаттар, эч качан министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары же болбосо министрлер кабинетинин мүчөлөрү жогорку кеңештин дарегине, аброюна шек келтирүүгө эч кандай укугу жок. Ага жол бербейбиз. Бул бир. Экинчиден, ар ким өзүнүн ишин татыктуу так аткарыш керек. Жогорку кеңеш өкмөттөн, министрлер кабинетинен талаптарды коюп, анын аткарылышын сураганга толук конституциялык укугу бар. Ошонун негизинде иш алып барабыз.
Анан бир министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарынын өйдө ылдый ойлонулбаган сөздөрү үчүн жалпы коомчулукта башкача түшүнүк болбош керек. Сөзсүз түрдө бизде өлкөбүздө ынтымак, рашкерлик болуш керек. Бийлик бутактардын арасында тирешүү же жарака бул жакшылык алып барбайт. Ошон үчүн бул маселе көз жазымда калбайт. Сөзсүз түрдө биз Жогорку Кеңештин жетекчилиги Эдил Байсалов боюнча маселени карайбыз. Керек болсо анын мындан кийинки кызмат абалы боюнча да, кызмат орду боюнча дагы маселени балким караганга учур келди деп ойлоймун. Байсаловдун этикасы боюнча президент менен сүйлөшөрүн айткан төрагага депутаттар Эрулан Кокулов менен Айбек Осмонов кайрылып отставкага эле кетирүүнү сүйлөшүңүз деп талап коюшту. Эдил Байсалов боюнча чындыгында биздин баш конституцияда жазылганда элдин атынан президент жана депутат гана сүйлөйт да. Элдин атынан сүйлөбөй койгула деген сөзүнө жооп берсин. Эми азыр бул жерде президенттин өкүлү Алмазак жана айтат, ар бириңер өзүңөрдүн укугуңарды билиңер деп бул киши дагы туура эмес сүйлөп атат да. Биз укугубузду билебиз. Биз элдин атынан сүйлөгөнгө жана элдин үнүн жеткиргенге толук милдеттүүбүз. Элдин үнүн жеткиребиз да. Элдин үнүн жеткирип сүйлөп атсак анан элдин атынан сүйлөбөй эле койгула деген сөз үчүн жооп берсин. Керек болсо кызмат ордун карашыбыз керек. Каралышын талап кылышыбыз керек. Мындай болбойт дейм. Урматтуу депутаттар, өзүбүздү сыйлап алсак, биз башканы сыйлай албайбыз. Рахмат. Мен отставкага кетүү суроосун койсоңуз, президентке барып сүйлөшөм деп атасыз, отставкага кетүү. Анткени бул биринчи жолу эмес, бул мырзанын артынан сүйлөнүп аткан сөздөрчү. Ошол себептен мен отставкага кетүүсүн талап кылат элем да. Рахмат. Эдил Байсаловдун. Эске салсак, 20 июнда Жогорку Кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында Эдил Байсалов депутаттарга карата: силер эч ким эмессиңер, эч нерсе чечпейсиңер. Биздин ишке президент гана басым берет. Элдин атынан сүйлөбөй эле койгула, элдин атынан президент сүйлөйт деген өңүттү ачуу сын айтып каймайтыш орун алды. Андан кийин конфликт боюнча комментарий берген Байсалов депутаттарга хайп эле керек экенин айтып, парламентти цирк деп атаган. Я вам хочу просто сказать, что законодательная ветвь власти, я им сегодня это сказал, и даже дважды это сказал, мы должны жить по Конституции. Мне там, он же начал меня отчитывать, этот Джамгурчиев. Кто он такой, чтобы меня отчитывать? От имени народа он не может со мной разговаривать? Почему не может? Нет, он не может. Как Жогорку Кеңеш весь он представляет народ, а Джамгурчиев, он там своих избирателей пусть это разговаривает. Поэтому я так попросил дисциплины, чтобы он не говорил, потому что мы тоже представляем президента Кыргызской Республики, который избран народом. И согласно новой конституции он формирует исполнительную ветвь власти. Исполнительная ветвь власти формируется президентом. И мы исполняем его программу. А представьте себе, если каждый депутат нам будет в режиме там, то ли президента, то ли премьер-министра, то ли вице-премьера давать вот эти советы и требовать, чтобы мы каждую там его решение исполняли. Это же какая-то узурпация получается конституционных полномочий исполнительной ветви власти, нарушение конституции. И это всего можно было бы не замечать. Почему мы 10 лет, после 2010 года, даже до этого, почему мы не развивались? Потому что мы не так сели. Парламент, он превратился, вот вы знаете, такой дискуссионный клуб. Общество полезных советов, каждый сам себе там, а давайте так сделаем, а давайте так сделаем. И вот правительство ходило, там смотрело, как мы что-то делаем. Байсалов менен депутаттардын тереши коомчулукта да кызыгууну жаратып, кечеки жаңжал бийликтин эки бутагына доо кетириши мүмкүн экени айтылууда. Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Рыскелди Момбеков бул маселеге тиешелүү көңүл бурулушу керек дейт. Аткаруу бийлигинин башында турган адам мыйзам чыгаруу бийлигине мындай өтө одоно орой түрдө айтты да, анан эң жаманы ошол парламенттен кийин дагы ошо интервьюгөндө айтыптыр да, бул жер цирк депчи. Анда парламент цирк болсо, анда 90 депутат клоун да. Ошол өңүттөн алып караганда ошондой да. Анан мындайча айтканда, эми парламент деле өзү кепке кемтик, сөзгө сөлтүк болуп аны мазактаган, шылдыңдаган киштер жок да. Азыр баардык ырчыларга чейин, сынчыларга чейин, журналисттерге чейин деле парламенттин ишмердигин сындап баштады. Ошого өздөрү түрткү берген, тартпогондо сүздүрүп койгон. Анан ошол өңүттөн Эдил мырза алардын ыйгарымыктан айтты. Эми ал мындай айтты да, Эдилчи, силер башыңарды иштеткиле, анан баш мыйзамды иштеткиле дегендей эле кылып айтты.
Türkün ayta turgan bolsoqçu emi parlamentte eki gana joop berish kerek je alı jetse alat ketirish kerek alı jetpese kechirish kerek başka yolu jok birok kanday bolgon gündö dagı bийликтин bir butagynın adamı ekinci bийликти мыйзам чыгаруу бийдигине мындай катуу айтканы бул эки бийликтин ортосундагы эрегишке мындай чөп таштап койду бул чоң талкууга алынып кетет да муну токтотуш керек же ал кечирим сураш керек же депутаттар кечириш керек же кетириш керек башка жол жок деги эле парламент министрлер кабинетинин мүчөлөрүн отставкага кетире алабы конституцияга ылайык өкмөт мүчөсүн кызматтан бошотууга президент гана укуктуу ал эми депутаттар өкмөт мүчөсү боюнча позициясын гана айта алышат эсиңизге салсак 2021 жылдын 28 апрелинде 81 депутат саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшаналиевди отставкага кетирүүнү сунуштап колдоп бериш Бирок президент Садыр Жапаров депутаттардын бул сунушуна көңүл дагы бурган эмес. Я вам хочу это сказать как политик и государственный деятель с большим таким стажем, я как Эдиль Байсалов, я вот поэтому говорю. Говорят, почему вы только приходите, вы нам тот? Потому что только я могу себе позволить иметь собственное мнение и говорить в лицо, что и как должно быть. Вот и все. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Эне жана баланы коргоо улуттук борборунун директору Гүлзат Маймерова өзүнүн кызын жумуштан кетирди. Ага аталган ооруканадагы медицина кызматкерлеринин урушу себеп болду. Маалыматты саламаттыкты сактоо министрлиги тастыктады. Буга чейин социалдык тармактарда медиктер урушуп жаткан видео тараган. Маймерова бул окуя өткөн жылдын соңунда болгонун жана видеодо лор бөлүмүнүн кызматкерлери экенин билдирген. Ошондой эле урушуп жаткандардын бири анын кызы экенин тастыктаган. Тасмада Катардагы врачты кызматтан кетирем деп кыйкырып жаткан дарыгер директордун кызы экени айтылган. Я тебя достал! Все достали! Может, у тебя истерия постоянная? Мен ошого виноватмын, э? Руку я сказала, узнаватись! Беги, Май, успокойся! Я сказала! Шинара, я не усомнил! Халпай! Халпай, чуем нормально! Если ты собираешься решать конфликт, Милиция сокулуктагы мунай базасындагы өрттүн чоо жайын иликтей баштады. Чүй облустук милициясынын басма сөз кызматына билдиришкендей аталган факты Сокулук райондук милициясынын маалыматтардын бирдиктүү журналына катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. 20 июнда Бишкектен алыс эмес жайгашкан Шопоков шаарындагы мунай сактаган жайда өрт чыгып, 4 адам жабыркап, 6 автоуна күйүп кетти. Жабыркагандар ар кандай даражадагы күйүк менен сокулуктагы ооруканага жеткирилген. Алардын бири оор абалда жандандыруу бөлүмүндө жатат. Кыргызстандын Германиядагы элчиси Өмүрбек Текебаев Кыргызстанга парламентте аткарган иши боюнча отчет бергени келгенин билдирди. Өмүрбек Текебаев өз сөзүндө бүгүн Жогорку Кеңештин комитетинде элчиликтин иши боюнча маалымат бердим. Коллегаларымды сагынып калыптырмын деген билдирүү калтырган. Ал эми аткарган иштери боюнча ооз ачкан жок. Белгилей кетсек, саясатчы Өмүрбек Текебаев учурда Германияда элчилик кызматты аркалап жүрөт. Күн ичиндеги окуялардын топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.